Hurmatlı televizyon görüşçüler, bugünkü bizim mimarımız Kırgız teknik ilimlerinin doktoru, profesör, Kırgız iliminin gemgek sigirgen işmer, oşonda ele SSR menen Kırgız respublikalarına, Kırgız SSR'nin bir kanç, Jogorku Sovet'ten bir kança Baktoo Gravatalar'ın iyisi ağayımız benim ayaktaşın adında turabız. Emese koş geliniz bir yerge bugünkü bizden stüdyoga. Мына менин сөзүмдү ушундайдан баштайын. Мына мен сиз мына 80'de ортолоп барып калган кишисиз, көп жашадыңыз дегендей, көптү көрдүңүз. Башыңызда кыйла жашоо өттү. Дегеле бала кезиңиз кай жерде өттү эле, кандай шартта өттү эле, кандай мындай чөйрөдө өстүңүз? Ушуга кеп салыңыз. Мен өзүм Кемине районунун Жолбулак деген айылда 1938 жылы төрөлгөм. Жекече чарба үй бүлөдө. Ошол айылда өсүп, өнүп мен атам билимдүү киши катары колхоздордо бухгалтер болуп иштеди, главный. Башкы. Башкы. Өзүбүздүн колхозду, андан кийин Кертабылгыдын колхозду, андан Бешекеде ошентип мен биринчи класстан тартып эле сыртта өстүм да. Айылда эмес. Айылда эмес. Үчүнчү, төртүнчү класска барганда атактуу Дүйшөев Арстанбек менен бир класста окудум. Ошонун үйүндө жашадык. Да. Чоң үйлү бар экен. Бир жагында биз, бир жагында Арстанбектер. Андан кийин биз Бейшеге көчүп кеттик. Атактуу Ачакей деген башкарма болгон. Ошо башкарма атамды чакырып алып барып 43-чү жылы июндарга чейин. Анан 43-чү жылы июндарда атам армияга кетти. Биз кайра жол баракка көчүп келдик. Айылыбызга. Айылыбызга. Келип анан мен ошол жерде 6-чы, 7-чи классты бүттүм. Жакшы окуганды үчүн мени учком деп шайлап коюптур. 44-чү жылы Фрунзе облусунун алдыңкы колхозчуларынын слёту болуптур. Мени учком катарында жайында ба колхоз саласында майда чүйдө ишке жакшы катышсам керек мени делегацияга кошуп койду. Ошолор чоңдордун арасында. Чоңдордун арасында. Менин пионерский галстук менен келип 2-3 күн жүрдүк. Мен мени сүйлөттү. Ошол жердеби? Ошол жерде. Жазып берди. Анан эмеге жанакы микрофонго. Мага үстөл берип, үстөлдү тургузуп анан микрофон жеттим. Ошол стенография жазылган. 1995 жылы таап. Да. Партархивден. Анан ошонун негизинде мен жанакы жогор Великий Отечественная война деген согуштун 50 жылдыгына победасына деп победа 50 деген бар да. Ошого мен значок алдым. Значоктун бир жагында герб, экинчи жагында Сталин жок. Жөн эле 50 жылдык деп коюп жазылып турат. Ошентип медалга ээ болдум. Ал медал чынын айтканда тыловиктердики эле да. Туура. Мен өзү пионер болсом да, колхозчунда катарында. Катарында иштеп. Анан атам армияга кетип, биз мектепте берип кичине кыйналдык. Албетте. Бирок жайында мен колхозду атка жеңил, тайга чак деген ишти аткардым. Араба айдадым, өгүз араба айдадым. Арык кастым, суу суугардым кичине болсом дагы. Ошентип жүрүп абдан көп иштедим. Анан атам келип калып 45-чи жылдан район боюнча жалгыз орто мектеп, кичигемин орто мектеп, азыр Юнус Алиев атындагы мектеп. Ооба. Ошондо 8-де, 9-де, 10-де окудум. 3 жыл. 3 жыл. 8-чи класста жазуучу эл акыны Жалил Садыков менен чогуу окудум. Ал 8-чи класстан окудук, сүрөткө түштүк класс менен. Бирок 9-чу класста ал окуган жок биз менен. Көрсө ал тиги Фрунзеге баягы көркөм
училище өтүп кетпеди, сүрөтчүлүккө. 48-жылы орто мектеп жакшы бүтүп келип, ошол убакта азыркы Кыргыз улуттук университети, анда педиселе. Ооба. Ошондо физика математика факультетине кирдим. Конкурс менен өттүк. Эми Укаш ага, мына эми жанакы орто мектептеги жылдарыңыз, балалыгыңыз жөнүндө учкай болсо дагы бир топ жакшы айттыңыз. Мен бул жерде сурай турганым мына уже келечекте болочокто математик. Мына жогоруда айтып өттүк, техник илимдердин докторуна чейин жеттиңиз. Эми ошо жылдары жана сизден түзгө түз таасир эткен, математикага дагы ого бетер шыктандырган ким деген адамдар болду? Кандай шартта окудуңуз? 5 жыл жанагы ошол орто тиги институттар окудуңузбу же башка жакта да барууга туура келдиби? Мен кичине кезимде атам бухгалтер эле да кылабы. Анан мага счетту үйрөттү. Көп баягы отчетто кошуу, алуу, көбөйтүүнүн баарын мен жасап бере элем деп айткан. Эртели кеч. Эртели кеч. Анан математиканы өзүм жакшы көрүп, мектепте математиканы эң жакшы менен бүттүм да. Анан бизде бир Мажитов деген татар математик бар эле, мени жакшы көрүп, ээштеп алып, талаага апарып деле консультация берип, ошондон мен математикага тартылып калдым да. Ооп каргарыз ошол мугалимдин жакшылыгы. Ошол мугалим бизди аябай жакшы окутту, жакшы тартты. Анан университеттин физматын бүттүм. Жакшы бүткөн үчүн мени Нарынга жаңы ачылган институтка мугалим кылып жиберди. Анан мен ака бара албай калдым. Себеби бронхит менен ооруп ошол бүтөр жылы. Атам да айтты, Нарында эмне бар, 6 ай суук болот, бронхит болсоң деп барбай. Анан мен министерствадан эптеп жол таап, Кара Балтадагы кыргыз орто мектеби, интернат. Ошондо мен 2 жыл иштедим. Анан жакшы окуганымда университетиндеги профессор Феликс Исидрус Франкель деген билер эле бизге лек сокур эле 50-нчы жылдан баштап. Анан ошол чакырып кел деп. Мен 54-нчы жылдан баштап ошо Франкелдин карамагына өттүм. Бир жылы ассистент болуп, лаборант болуп иштедим, андан аспирант болдум. Ал киши 56-нчы жылдарда тиги түндүк Кавказга, Кабардино-Балкариясына көчүп кетип калды. Бияктар. Анча мынча таарынычы барбы, эми таарынычыны биз жакшы билбейбиз. Эми Мукаш ага, эми ошол жанакы мугалимиңизди, устатыңызды эскерип атасыз. Эми ошол өзгөчөлүктөрүн адам катарында дагы, баягы педагог катары дагы ошо бир аз бүтөнчүлүктө өзгөчөлүктөрүн айта кетсеңиз. Ошол Феликс Исидрус Франкель деген өзү Австрияда төрөлүп, да? Венада. Вена университетин жакшы бүтүп, бир эле жылдан кийин анда философиянын доктору деген берчү экен да. Ооба. Кандидат деген болбойт экен аякта. Ошол аяктан өтүп 30-нчы жылдардан баштап Германияга Гитлер келе баштагандан алар чочулап союзга келген экен. СССРге. СССРге. Анан СССРде чоң чоң жанакы академиктер менен чогуш деп жана келди, христиан менен чогуш деп 50-нчы жылдарда бизге жиберилген экен. Анан бизди жакшы окутуп, келерден баштап эле кыргыз балдарын тарта баштады да. Да. Жакшы мектеп уюштурду. Ошол киши 5-6 жыл иштесе 18-19 кыргыз балдарын, көбү кыргыздар. Да. Бизди өзүнө аспирантурага тартып, ошонун көпчүлүгү 90% кандидат болду. Да. Ошонун ичинен 5-6-9 доктор болду. Ал киши ушунчалык эки илимдин доктору эле. Доктор физика математика наук, доктор техник наук. Союзда эң күчтүүлөрдүн бири эле. Газодинамика деген илимди, гидродинамиканы, аэродинамиканы илимдерди салым кошкон кишинин бири эле. Ошентип ал киши бизди экинчи атабыз катарында чоң бизди эметип кетти да, илимге тарбиялап кетти. Эми Укаш ага, мына көчөдөгү сиз менен маектешип бир топ жүрбөдүкпү? Ошондо жанакы Кабардино-Балкарияга кетти, кеткен эле дебедиңизби? Азыр айтып атпайсызбы? Мына ошонусуна карабай сиздерди чакырып, ошол жакта жүрүп да көз салган учурлар болуптур. Ошол жагына дагы бурула кетсеңиз. Ал жөн эле баягы кеткен боюнча сиздерди унуткарып койбоптур. Бул деле
Биздин биякта калган мен эң акыркы аспирант мен болдум да. Да. Андан мурунку 4-5 бар экен, 2 жыл жыйналып калган. 5-6 тобуз Налчыкка чогу кеттик. Да. Ошакта барып ал кишинин кадырын негизинде общежитие алдык, иштеп турган жер алдык. Бизди Кабардино Балкариянын университети Кыргызстандын университетинде эле тарбиялап, жардам берип, бар жагынан камсыз кылды. Анан ошо кишинин негизинде биз жакшы окудук, жүрдүк. 1961-жылы ал кишинин кайтыш болуп кетти. Эң акыркы мен барган киши, мен барганда диссертациям жана чала бүтүп калып, мен анан Москвага барып, ошол эле кишинин жолдоштору, достору, замандаштары менен жүрүп, анан мен кийин Москвадан заштагылып кандидат болдум. Ошол кандидатский защитанында биздин замандаш, биздин жердеш Рахматуллин деген чоң окумуштуу эле. Ошол жакта да. Ошол Москва университетинде 30 жылдан бери заведующий кафедра болгон экен. Кафедра башчысы. Ошол жерде бүткөн экен, чоң окумуштуу да. 1960-жылдардан Италияда бир эме чыгыптыр. Справочник да? Да. Механик деп, дүйнөнүн механиктери деп. Ооба. Ошол союздан 3 эле киши кирген экен. Ошо эстер боюнча. Эстер боюнча. Ошонун бирөө Халил Ахметов. Ал өзү токмокто төрөлгөн. Башыда да? Азырынкы жакшы конференция өтүп атат, жылы өтөт. Да. Учение Рахматуллинское чтение деген бар. Да. Тиги Москвада өтөт да. Жок, бул жерде өтөт. Да? Ал киши каза болгон. Орманбеков деген дагы доктор болгон кийинирээк. Ооба. Ал бизди Керимгазиев, Арыновтар чогу тартылып калды да. Ооба, жанакы бешөөңүздөрдүн катарында да жанакы азыр айтып аткандарыңыз. Анан ошолордон азыр доктор болмок эле Арынов дагы Керимгазиевтер жакындап калганда каза болуп кетишти. Анан Норманбеков доктор болду, кийин членкор болуптур. Азыркы биздин чтениебиз Орманбеков, Рахматуллин Орманбеков деген чтение болот. Ар бир 2 жылда бир. Мына 9-жылы, 11-жылы, 13-жылы, 15-жылы мына быйылда буйрса болот деп турат. Эми Укашага ал кишиге жакында Токмокто Раззаков атындагы техник университеттин филиалы бар экен, ошонун атын койду. Халил Ахмедович Рахматуллин атындагы технический филиалы деп. Эми Укашага мына көчө дагы жанакы сиз кичине ортосунан аттап кеттиңиз. Ошо жанакы сиз биринчи келгенде Москвага барганда жанакы Рахматуллин айтып атпайсызбы? Токмокто төрөлдү деп айтып атпайсызбы? Ошондо сизди биринчи көрүп аябай кубанып, эмне кыргызча сүйлөбөйсүзбү деп айткан жери бар экен. Ошондо эскерсеңиз. Мен Москвада заштагылдайын деп аракет кылып, бир Химельник деген, Голубо деген профессорлор айтты да, сен ошо жерде земляның жүрөт. Жердешиң. Крупска деген чоң областной пединустун ректори, советтин председатели, төрагасы, бирок Рахматуллиндин окуучусу деп. Анан ошого бар дегенде мен бардым, диссертациямды колдоп алып, көтөрүп алып. Барып мени батале кабыл алды. Анан баягы орусча тияк менен айтсам, ай, сен кыргызча сүйлөчү деп. Да? Өзүбүзгө кайра. Ал мындай да. Мен орусча түшүндүрө албай аткандан эмес кеп. Жок. Кеп ал кыргызчаны сагынган экен да. Далай жыл уккан эмес да кыргыз жүрүн. Кыргызчаны экөөбүз мен жанакы суроолорунду айттым. Кыргызча. Ал макул болду. Бирок ошол убакта эле өзү чечилип эле өзүнөн өзү айта баштады да. Мен төрөлгөнмүн, ошодо окуганмын. Токмокто. Бир тууган агасы Калим деген болгон экен. 30-чу жылдарда кыргыздын чыккан газеттеринде редактор болуп жүргөн экен. Калим Рахматуллинди? Халил Ахметов. Ал адабиятчы. Ошонун күмбөсү азыр орто эмеде экен. Тиги ошого дайым келип күл коем дейт жылы келген сайын. Ларчинский. Бишкекке Фрузе келген сайын. Анан ошол киши өзүнө аябай тартты да. Да. Себеби кыргыздан барган биринчи окумуштуулардан мен болсом керек. Да. Менден кийин анан мен 10 чактын как ага катары таанып мени жакшы көргөндөн кыргыздардан 10 чактын алып бардым. Артыгы кошо кийинки жылдары бардыңыз. Кийинки жылдарда алып бардым. Ошондон азыр 5-6 кандидат болду, бирөөкө доктор болду.
Азыр Исманбаев Асанбай деген Киргизстанда университетинде профессор болуп жүрөт. Барып бийип дегенде бардым. Оштон. Ошонтип отуруп эрим экипте деп бардым. 10 чакты кандидат болдум. Өзүрө доктор болдум. Осман Кулуп деген деп бардым. Себеби мени жакшы көрүп, жакшы мамиле кылганда мен ойлодум да, бул аксакал. Бирок биз бир чети капа болгонубуз. Кийинеге апарып таанышып калдырбыз да. Мунтан 60'тан өткөндөн кийин. Ой ата. Өзбекстанда көп жылдар иштеп, ал Өзбекстандан академия келем. İlimler Akademisi. İlimler Akademinin akademi bulgun. Kanca 3-4 yolu lavriyant bulgun. Memleketlik. 3-4 yolu ili ili nurdan algan. Da. Vakta çok okumuştu. Özbeklerge 130'dan aşık kandidat. 30-40'da doktor. O iyi. Adı köp. Çoğun geçir. Bütün güçünün barını Özbeklerge bereken eken de. Biz kiyin kiyin tanışıp kalıp. Kiyin kiyin kavulup kalıp atmasın. Oşol kişini же өкмөт тартпайт. Мындай бияка. Эч ким тарткан жок да. Биздин республикадан кадр даярдаганга деп. Чоң кош салым кошкон киши экен да. Ана өзүбүз эле баягы орусча айтканда сопсун сокто кайнап эле чуркап таап аны тартып жүрбөйбүзбү? Эми Мукаш ага, бул жерде бир суроо калып калып атат. Мына сизди жалакынтип кыргызча сүйлө деп Кыргызстан үн угуптур сиздин үнүңүз менен. Анын өзү мындай так эле сүйлөйт бекен, унутпаптырбы ошо жыл? Жок. Өзү да кыргызча сүйлөп атпайбы? Ошону айтам, ошону сүйлөгөн тактыгы, суроо жообу дегендей. Анан мен унутуп калдым дейм да 30-40 жылда. 23-үндө апрелде аны кишинин туулган күнү болор эле. Да. Анан баягы өзбек, кыргыз, казактардан барып үйүндө өткөрөбүз ба чай пай ичип. Анан бир вакытта туруп алып айтат, ай, сарттар, кеткиле. Тойдуңарбы? Сарттар деп, өзбектерди. Анан мен жанында отурат элем, анан акырын айтып калам, агай, бугандай. Сарт деген. Өзүм сарт болсо, сен минтип коетмин да, ай. Шуурап. Сарттын баш сортунан бөз деп коет. Значит, он өзбек эмес да. Азыр ушуну изилдеп атат, боорки токмоктогулар. Баякы кадимки чоң дүрдүн балдары деп. Да, дүрдүн. Дүр деген 18 жылдары ачылып кеткен экен, бирок дүр чоң иш кылып кеткен экен. А бул дүрдүн мектеби деген токмок. Мектеп салдырган экен. Ар какой-то бир жалаа менен ал баягы шатылып кетти. Ошол дүрдүн тарбиясына жүргөн экен. Ошону унутпай, ошону азыр чукуп атышат, ошол дүрдүн баласына чейин алып барып атышат да кыргыз. Түбү кыргыз дегенге чейин барып аткан. Анан бир жери кызыгы мен защита кылганда кандидатский. Биринчи оппонент болду да мага. Ахымбаев качып калды мен Зашетага. Да? Анан менин бир кызы Неле менен бир тууган Жунуш Алиевден жанакы заслуженный артист менин бир тууган кардашым да, экөө жолдош экен. Менин кардашым Москвага барып, мен защита алам деген. Барып көр. Ахымбаев тийиштеп келиптир. Защитадан кийин кичине бир Будапешттен ресторанга эме кылдым, эттик. Ошондо Ахымбаев деген менен тамашалашып отурду. Тиги диктор менен Рахматулли. Рахматулли. Ал аялы менен барды эле, Татьяна Самойлова деген барат. Сен дейт кыргыздын жакшы жигитин Өзбекстан алып кетип сарт кылдың. Да? Москва алып кетип орус өзбек кылдың. Эме еврей кылдың деп. Еврей келе да. Кыргыздын жакшы окумуштуу жигитин алып кеттиң деп тамаша кылып сөйлөгөн айтты. Бири-бирине кыбат тийишип бир чети кеп чыгарыш үчүн биздин бир капабыз ушул кийин-кийин таанышып ошол кишиден көп кадрды даярдап көп эмени ала албай калганыбыз да капабыз. Эми Мукаш ага, мына эми жогоруда жакшы айтып өттүңүз. Мына эми илимдин доктору боло элек болсоңуз дагы кандидат болуп калдыңыз. Андан кийинки сапарыңыз кайда болду? Мен Кабардино-Балкар районунун Альчикте аспирантына бүтүп, ой, анан бияка келип министерствонун направлениеси менен Ошко заведующий кафедра математика. Ошто жаңы эле ачылган экен. Кадр жок. Эченчи эле ошол. Мен 59 жылы келдим. Аз эле бир 2-3 эле жыл болсо керек ачылган. Анан мен келип ошол жерде баш аягы 17 жыл иштедим аякта. Заведующий кафедра болдум, декан болдум, филиалда директор болдум. Ошондо бир топ ишти баштан өткөрдүм да.
Оштун турмушун карадым, оштун менталитетин карадым. 17 жылдык анан оштун деген жакшы жер, жакшы эл, туура. Эми Мукаш ага, мына эми 17 жыл деген ал 17 күн эмес, 17 ай эмес. Мына ошондой бир кызыктуу, мына өзүңүздүн жанагы педагогикалык ишмерлигиңизге жана илимпоздук ишмерлигине байланыштуу бир кызыктуу-кызыктуу окуяларды бир эки эстесеңиз. Өзүңүз эсте калган, унутпай келаткан дала жылдан бери. Эми Ошко келип жашта кылгандан ошол жакшы окуган балдардан жана жаш мугалимдерден, менин кафедрамдын көбү жаш балдар эле да. Ошолордон механика группасы деп уюштурдум 5-6-ону. Да. Жана мен айткан Рахматуллинге, андан башка профессорлук алып барган балдардын көбү ошолор. Да. Ошол мен уюштурган группанын балдары түштүк тараптагы механиктер да. Эми ал чоң баягы уюм болгон жок. Азыраак-азыраак 5-6 агай деп мага келишет. Баарын алып барып тээкке тааныштырам, өтөт. Ал эми ошондо мен үйлөндүм, жайландым. Анан себеби Рахматуллин айтып калды да мага ЗАШ-та кылгандан кийин. Ай сен бат эле аласың. ЗАШ-та кылганда мен азыраак айтып атпайбы. Мындан көрө доцент деген наамды ал да мага кел. Анан баягы Ошто жүрүп анан доцентти бат эле алдым 1-2 жылдын ичинде. Айткандай эле. Анан түз эле Москвага бардым. Эми Ошто иштеп жакшы эле иштедик. Бирок ситуация көп жакшы болбой калды. Кыргызды билесиң го, кыйтым ыйтысы көп да. Кыйтым ыйтысы. Сен сарбагы, сен саяк дегендей сөздөр тарагандан кийин мен бияка селкосинска орун бошогондо мен кафедрага конкурс аркылуу өтүп кеттим. 17 жылдан кийин. 17 жылдан кийин. Ошондо Рахматуллиндин чакыруусу боюнча жанакы кел дегенде мен 71 жылы ноябрда Рахматуллинге барып докторант болуп кадимки жана бийик Ломоносов соттун университетте докторант болуп 2 жыл жаттым, окудум. Окудуңуз да. Анан бир жарым жыл калганда нерв оорусу менен оорудум. Да? Орусча истощение нерв деп коет экен. Кыргызча ба нерв жукарып кетиши, жабырлануусу. Жабырлануусу. Ошол менен анан алтын тиги 74-нчү жылда Ошко келип 5-6 ай үйдө жатып дарыланып антып менен жүрүп анан жанакында ыйкы тыйкыдан кийин бияка келе бердик. Конкурска өттүм селкосто. Айыл чарба 10 жыл заведующий кафедра высшей математики и теоретической механики да 10 жыл мугалим. Кафедранын башчысы мугалим болду. Эми Мукаш ага, эми жакшыраак бул жерге келдиңиз, бул жерде да айтып атасыз, 10 жыл иштедим деп. Эми ошондогу жана илим менен да байланышкан, түздөн түз өзүңүздүн жеке тагдырыңыз менен, турмушуңуз менен байланышкан окуялардан, жакшы адамдардан эскерсеңиз, түздөн түз жардам берген, колго баш кылган Селкос университетте Айыл чарба институтунда. Айыл чарбасында. Эркин Ишаналиевич деген Арабаев деген ректор экен. Ооба, сиз келгенде. Биринчи эле күндөн мени ал жакшы көрүп калды. Себеби мен докторантураны бүтүп келдим, кандидат наукмун. Илимди. Жакшы мамиле кылып жүрдү, жакшы киши экен. Ооба. Түшүнүктүү эмеспи? Ошо менен Селкосто кадрларды топтодум. Мен келсем баягы кафедрада эски-эски мугалимдер экен. Негизинен. Пенсияга чыгыптыр, пенсияны аз калыптыр. Өмүр болу ошол айыл чарбада бир да кыргыз кафедрага келбептир. Ошого чейин. Заведующий болуп. Член болуп бир экөө эле жүрөт экен. Ага чейин да. Ага чейин. Анан мен келип жанакыларды анан акырын-акырын бошотуп. Мен 83 жылдарда кеттим. Ошого чейин мурун 10 башкулут эки эле кыргыз болсо мен кеткенде 10 кыргыз эки эле баш болуп калды. 180 кыргызга анан алмаштырдыңыз. Алмаштырдым. Мени көптөрү жакшы ыраазычылыгын айтып калды ректорат жагынан. Нааразы болгондор да албетте. Нааразы болгондор да болду окшойт эми. Анан эми Аким Алиев келип калды. Жамин. Анан Аким Алиев дейм азыр мен жамандаам акым жок. Ал киши системаны түшүнбөйт экен да. Да. Мен повышение квалификация барсам барбайсың.
Научный командировка көрсө барбайсың. Тияктан келиш керек, мындай келиш керек дейт. Деп ана мына мәселе ба. Байдың кызы не деле? Байдың кызы урдым деген мен. Урдым байдың кызы. О, ана тиге замминистр Иваненко деген көз. Ошто бир эмес турушуз подъезде. Көп чогу бүткөбүз, бирок ал армияга барып келген келе да. Ошол чакырып мени автодорожного техника директор кылып жиберди. Ошондо я директор болуш дедим. Анча жыл иштедиңиз ал жерде? 3 жыл иштедим. О жерде бир сорун сорпо кептерден жакшы ал жерде жаракы жогоруда айткандай мурун орустар толтуруп кетсе сиз дагы кыргыздаштарга чыгарсыз. Жок, аякан жат тиеш дегеним жок. Да мени жаман көрүп калбасын деп жөнөлө кадрды марады специалисттер. Ал жесиз, ади иштебейсиз. Адис, аны азыр болгондон көп аяка кадрды алмашынга жетишкен жокмун. Бирок жогору жактан мага кишине тийишкендер болуп калды. Эми ал сиз болбойт экен да. Карып кулуп дегендин бир тууган жейни Абиллаев жүрбөйбү? Азыркы Газпромдун. Ошонун бир тууган иниси Юсуп Эралканович деген кылтылдап эле жылыга 5-6 өткөрөт. Тээ токтогулдан түштүктөн эми ал белгилүү да эми үчүн өткөрөт? Ал сөзсүз да. Өзүнүн тууганы болсо иниси болсо айтат эле да. Анан кылтылда анан айттым кой балам. Сени менен тартылып жүрөмү деп. Ошондо кадимкиле Роза Отунбаева 3-чү секретар болчу. Келип мага жардам бергендин ордунда критикалап кетти да. Сындап. Тигиндей экен, мындай экен. Эми ал көрсө карып кулуп секретар. Анын көзүн карап атат да. Анын көзүн карап турушат да. Анан мен коем, ырчыды коем, мен андан 3 жылдан кийин өзү акырын кетип калдым. Анан барып тиги политехник институтта доцент болуп бир топ жыл иштедим. Андан Тоокен институтта Асан Алиев деген жакшы геолог чоң мыкты бир киши экөө жакшы жолдош болуп жүрүп келбейсиң мүкөп деп анан Тоокенге мени алып кетти. Тоокен институтунда жаңы ачылган да. Ооба. Мен ошо жерде докторскую зачта кылдым. Анан жана оорунун себебинен мен кийинерээк зачта кылдым да. Анан жолдоштор менен жолоп калчу, эй сен го диссертацияңды докторскую деп консервировать этип койдум дейсиң. А эмне кереги бар сен 90го чыкканды зачта кылып? Кыйбылдабайсың. Докторскуюдун эми пайдасы жаш кезинде тиет деп. Туура. Ошондо мен 60га чыгып калган кезим. Ошонун бирөө азыркы атактуу академик Ботпаев Макмыс. Ооба. Жүрбөйбү? Жанакы пародия чыгарган. Ооба. Ошол мени тамашагылары. Сен зачта кылбайсыңбы батырак? Коргобойсуңбу? Ошентип эле мен анан Ташкентте Франкелдин бир балдары бар эле окуган. Абу Талиев деген өзү адаш токмоктеттин бир уйгур чоң жардам берди кыргыздарга. Да. Баарыбыз барып ошону зачта кылып карар элек. Ошол мени чакырып мен 93 жылдарда представить эттим. Да. Анан как раз эле союз тарап кетип алар өзбектер араң эле турат да. Баарын жаап жанагы спецсоветтерин. Да. Анан биз биякта күтүп 93 жылдарда бизде ачылды. Кайра. Академик кыргыз илимдер академиянын академиги Жаныбек Шаршаналиев деген бар. Шаршаналиев. Билем. Ошол академик совет ачып жанагы кеңет. Мен ошондо жашта кылдым. Ал киши мага чоң жардам берди. Ошол 94 жылда жашта кылсам ушул күнгө чейин мени жанына алып жүрөт да. Да? Советтен кетирбейт. Эмне аласың башка советти менде деп. Келе, кайка барасың деп атат да. Менин прямой специалистиме туура келбесе дагы. Менин прямой специалисттигим де башка советтер бар. Ооба. Меники газодинамика, гидродинамикада. Ооба. А тигишиники автоматика. Бирок автоматика болгону менен математическое моделирование деген темасы мага тиештүү болуп кошу анан мени дайым алып жүрөт. Жакшы экөөбүз мамиледебиз. Ал өзү жакшы киши экенин билебиз да. Ооба. Түп түз эле айтат ал кыйшык мыйшык айтпайт экен. Болгонун болгондой. Болгону болгондой эле түп түз эле айтып эле тайманбай. Анан ошо менин жакшы дос жолдош болуп менден а кичүү болсо дагы ал 75 азыр 76 чыгып калды. Менден 5-6 кичүү. Бирок мени жолдош катары, агай катары алып жүрөт да. Ошон үчүн мен дагы эле ошо советте жүрөм. Советте жүрүп мен далай кандидаттарга оппонент болдум. Анан орто жолдо машина таануу деген институт бар.
Ошондо инженерин академия деген бар. Ооба. Инженерин академиясын башкарган Абдыраимов Самирдин Абдыраевич деген жакшы окумуштуу бар эле да. Да. Жакында кайтып катыш болду. Механикада дүйнөлүк механикага жаңыл кирген. Оо, чоң окумуштуу. Чоң окумуштуу. Каяка барса да алтын медаль алып келер эле. Да. Ошол киши инженерин академиянын президенти болуп мени Чилем Коргулду кийин академик болдум. Шайлоо аркылуу өттүм да. Да. Ошол мени советке чакырып, тигил советте дагы, бул советте мен буякта 15 жыл иштедим. Советте. Ооба. Советтин көп кишисине мен оппонент болдум. Оппонент деген бир топ эле кыйын иш да. Ооба эле. Диссертацияны окуп чыгышың керек, ошого баа беришиң керек. Мақташың керек, критиканы көрсөтүшүң керек. Ооба, баалашы керек да кадимкидей. Колуман кешинче ошо менен көп жылдар иштеп, үзүрүн иштедим деп ойлоймун да. Эми Укаш ага, мына сөзүбүздү аяктап келип дегендей, мына 40 мүнөткө жакын чукулдап сөз кылдык. Сиздин өмүр жолуңузду, башка сапарыңызды мына бир топ жакшы айттыңыз. Деги эле мына жогоруда мен байкап сиздин сөздөрүңөн мындай ой жүгүртүп отурам да. Бул сиз үчүн жакшы адамдар көппү, жаман адамдар көппү? Сизге бир суроо берейин. Бул жашоо. Бирөөнү жамандаш, азыр мен точно айта албайсың да. Бирок иштеп жүргөндө көп эле көрдүк жамандыкты. Оо. Жамандык ба, түз эле айтпайсың, сен жаман дебейт да. Сөзсүз да. Кыйтып, баягы айтып атпаймы? Кулуйп деген эректер келип калды. Тиги Айтмурзаев деген өзүмдүн досум келип жакшы дедим. Ботбаева деген ошто жакшы дедик. Анан кулуйп келип, кылчыйып калды, баягы саяк сарбагышты айтып. Анан кетип калдым да. Анан жанакы автодорожно келсең, жанакындай сен мага, мен сага деген баягы пул да орто. Ошентип өткөргөн кишилер жанакыны бирөө да. Андан кой дедим, муну мен алышып жүрөмбү? Деп андан кетип калдым. Селкоско келгенде жанакы жамандаган жокмун эми жанакы Жамил Акеевди. Акыбалиев. Ал өзү системаны биздики башка да. Көп башка система ба. Мугалимдик система, педагогилик система дегендерди окутуу системасын ал киши жакшы түшүнбөйт экен да. Жолуңузду карабайсыңбы? Сен бизде ар бир 5 жылда повышение квалификации деп коет. Квалификация жогору. Жибербейт да. Алескага барансыңда жибербейт. Билбейм бирдеме, мени кодолоп атпайбы? Эми кодолосоң менен деп кетип калдым. Эми Мукаш ага, мына жана начарыраак жагы ушу да. Ооба. Же болбосо мага окшогон кандидат болсо жаман иши эркин ишенелеш бир жерден отуруп калып мени мактап атат. Балабыз арак ичпейт, мен аракты ооруп кайда ичем, вообще ичемес мен. Тамак тартпайт. Үчүнчүсүнө менин кепилдигим жок деп тамаша кылып атпайт. Анан Аким Айлованы билбейт да. Анын же эмне экенин билбейм. Менин кичүү баламды селкоско өткөрбөйш койду. Эмне ошол сөз үчүн? Ал эмес, эми тиги ошонун Юлианасы болду, болбоду. Физикадан эки коюп, баарына 4-5 болсо. Сел коюу, анан башка кайсы көрбөйдүм. Муну карабайсың. Эгер мени менен мындай жакшы болсо, мен деле чуркайт элем да. Туура. Ини дейинби, ага дейинби? Ини деп, сиз 80, Аделе 80. Аделе 80, менден 1 жаш кичүүлөө болсо керек. Ошо ашып кетип 1 жаш, 2 жаш эле. Эми ал киши азыр сел коюу боюнча сүйлөп атпайбы мен? Ооба, сүйлөп атат күнүгө. Анан мен жамандаган акым жок, бирок да мамиле түзүлбөй калды да. Эми дагы бир маселени айта кетели. Боореки мына сиз мына сиз менен кошо мына ботаникалык бакка чыгабыз. Эртең менен бир канча бир саатпы, бир жарым саатпы жүрөсүз. Ушу кандай таасир этип атат өзүңүзгө, ден соолугуңузга? Анан жаякы Москвадан 74-нчү жылдарда дарыланып жатканда врачтар айтты да: эй, сен колуңан келсе көбүрөөк укта, көбүрөөк бас, көбүрөөк бас. Анан ошол мен жерге 1400 жыл келдим Боореке үйгө. 12 жыл болгон экен да. Ошондон бери мен күн жайбы, кар жайбы сатта жүрөм. 3-4 километр күнүгө жүрөм. Эң эле аз болгону. Аз болгондо. Мен өзгөрүп атпайсызбы? Анан бир 4 жыл, 5 жыл мурун телевидениядан бир бейне деген бар экен. Ошондон бир
Büro gelip beni tartıp gitti. Beni çurkatıp, çurkatıp önümde görüp. Yani ben özüm sportçakçı görüyorum. Başından? Başından. Mektepte yürüyünde turnikten çıkmayayım. Anan üniversiteye geldiğinde Bayman degen balet sporu. O şolunda ben çok emek olayım degen oy yok. Spor. Çoktan da özümde özüm tarbiyeleyemem de. O şolun benim 2 yıl, 3 yıl barbada yürüdüm. Selkozun üstü benim komandalar kaçkandı, ben güreştim. Da? Hep de ben de yıkıldım, bıcıktım ben yaş kezde. O şolunda ben sportta dağla yürüyorum. Daha bir ayta durgan sözüm. Ben hazırınca 5-6 monografiyam var. Da? Al çok kitaptım dayım. Çıkalık. Çıktı da. Da? 130 day makala. Makala научный статья. İlimi. Anı statyanın barlı böyle körüngün mayda çödün istemez. Akademi Navuk'tun. İlimler Akademi. İlimler Soyuz'dun. Ukrayna'nın Akademi Navuk'tun. Almaty'nıkı, Taşkent'deki, Kırgızstan'daki. Ana şun tip 130 da benim makalar var. Jurnallara çıkar da. İlimi jurnallara. O şun makalanın içinde bir 20 da benim satır emelerim var da. Sağ avtarlar. Ben özüm jalgı jasbay ele. Baya mugalimder agay desele davay koşul. Tege bu dep. Negizi men jasam. Ama tiler kirim işedet de. Anca mıça işitlerin jasat. O şun tip ben de janakı men кийинки кезде бир 30-40 жетип калды. Бүтүн сафтар сожасын да. Жасканы мен. Мына Таластан бир мугалим жазып, жаштагыл элек. Өсөк көлдүк бир жакшы жигит бар эле. 15-20 статья бар коргобойт. Да. Эмне сыякту мен эми аны вакачен алып бара албайм да. Туура? Мен аны жазып берем. Көбүн жазам, калганы майда чөсүн өзү бүтүрөт. Өз чуркайт. Daha bir öge yazsak, matematikanı ben kıynalıp gittim belki. Dem, emeğe getip kaldı. Da? Taştap koydu o? Emeğe getip kaldı. Kompüterge getip kaldı. Uşaktan yazsakalağım de. Uşan tip bende köbele. Ben özüm lişni bürünü kandat doktoru ben terbiyanga. Bırak oşalarga. Yardam. Yardamdı köbele verdim. Yanakı aytettimiz Kırgız'da. Mergen. Abirdi jigitke ajaldı kiyik jolgatı. Ошол кийикти айдап келген мен болуп, анан тигил мунтук менен атып коёт деген. Атып турат да. Маңдан эч чыгып атсын атпайт. Сондай. Ошону атпай атпайбы? Мен айдап берсем. Да. Сондай иштер бар ба? Эми урматтуу телевизор көрүүчүлөр, бүгүнкү биздин мейманыбыз Абдылаев Букаш Юнусалиевич болду. Bu işi teknik ilimlerinin doktoru, profesör, Kırgız Respublikası'nın bilimine emgek sürdüren işmer, cana ESSR'den Kırgız Respublikası'nın Jogorku Kengeşi'nin, Jogorku Sovet'inin bir top baktığı kravatları, ardak kravatları neyse sizlere gömül bulgularınızlar için çok rahmat, işinizlere ilgilik kalayım.